Салам, достор! Сиздер менен кайрадан мен, Нурсултан Усенов. Урматтуу достор, сиздерге маалым болгондой эле, бүгүн 2026-жылдын 8 феврали. Борбор Азияда, деги эле дүйнөдө деп айтса жаңылышпайбыз, эң чоң аламан улактардын бири болуп жатат. Урматтуу достор, бүгүн биз түнкү саат 1де экенбиз, 1ден бери ушундай калың журт чогулуп атат. Өзүңүздөр да көргөндөй, биз сиздерге болушунча аламан улактын эң кызып турган, эң чоң байгелердин үстүнө сиздерге жакшы обзор кылып берген аракет кылып беребиз, урматтуу достор. Себеби деген адамдар аябай көп. Убакыт менен пайдаланып, биз ушугу укук коргоо органдарынын өкүлдөрүнө терең ыраазычылык билдирип кетишибиз. Себеби деген ушу түнү менен ушул жерде турушуп, ушугу коопсуздукту карап, тынымсыздык менен, мындайча айтканда, кызмат кылып атышат. Ошонго терең ыраазычылык билдирип кетебиз, урматтуу достор. Ошондуктан алыстабайбыз, биздин каналга подписка кылабыз. Мына ушул жерден көрүп тургандай, Кемпир Абад суу сактагычынын жака белинен сиздерге ошо бүгүнкү жылдын эң мыкты, эң чоң аламан улактарын сиздерге обзор кылып кетебиз. Мынакей, урматтуу достор, бул көрсөтүлгөн эң негизги байгелердин бири Чанган автоунаалары, үч апапакай. Азыр даярдык көрүлүп жатат. Сиздерге улакты дагы аламан улактан толугу менен көрсөтүп берем. Өзүңөр көргөндөй эле, жаңы заводдон келген бойдон. Мына, урматтуу достор, өзүңөр көргөндөй, Кемпир Абад суу сактагычы. Бул эң масштабдуу турнирден дагы сырткары, негизинен аябай эң кооз жерде тандалган. Карагылачы кооздугун. Була федерацияны угуп, баардыгыбыздан суранабыз. Мындай жака, алга, алга, алга. Мына жерде аччалар. Тартип менен чыгалы, урматтуу балбандар, урматтуу. Мына, урматтуу достор, бул жерде Манас Ниязов балбанга атайын келген ушундай колдо токулган белектерди тапшырып атышат. Бериңиздер, четтен келген коноктор. Жолдуңуздар чыккыла, жолдуңуздар чыккыла. Бул жерде турбагыла. Мынакей, чет жактан келген коноктор. Бисмиллах деп атайын меймандар келип, Манас балбанга, той ээси Манас элибизге атайын сарпайларын кийгизип турат. Болбойт. Жолдун үстүнө чыккыла, жолдун эмди жагына турганга болбойт, урматтуу жарандар. Мына, достор, өзүңөр көрүп тургандай, биздин палбалдан да толугу менен даярдыкта. Бүгүн ушугу дүйнөнү дүңгүрөткөн легендалар бүгүн ошого коюлган эң башкы байгелерге күч сынашат. Мыктылардын мыктысы башкы байгелерди жеңип алып кетишет. Мынакей, урматтуу достор, сиздерге Судьяларды берип тизиңиздер, мен тизмесин. Калыстар тобуну менен сиздер менен тааныштырып жүрөт азыр. Биринчи судьялардын курамында номер 1 Ниязов Жаныш Токтогулович, той ээсинин агасы, жетекчи калыс. Номер 2 Ахматбек уулу Нурланбек, Махмал айылынан, катчы. Номер 3 Айдаров Жаныбек, калыс. Номер 4 Эргешев Алтынбек, калыс. Номер 5 Акматов Мелисбек, калыс. Номер 6 Маткасымов Махмуд, калыс. Номер 7 Алибаев Акылбек, калыс. Номер 8 Батыров Рашид. Номер 9 Бейжанов Замирбек. Номер 10 Исабаев Жумабек. Номер 11 Кунаев Шухрат. Номер 12 Акулов Абдыгапар. Номер 13 Сатыбалдыев Мирбек. Номер 14 Курманбек уулу Исламбек. Номер 15 Уметов Кыязбек. Номер 16 Эргешев Жыргалбек. Номер 17 Уметов Нурланбек. Мынакей, урматтуу достор, өзүңөр уккандай эле, сиздерге болушунча Номер 18 Бекиев Тимурлан. Номер 19 Садыркулов Бактияр. Болушунча таза болушун камсыздап аракет кылдык, достор. Номер 18 Бекиев Тимурлан. Номер 19 Садыркулов Бактияр. Номер 20, кечиресиздер, кайталанып калды. Каракозиев Капыржан. Номер 21 Нематжанов Шумкарбек. Номер 22 Эрмекбаев Дүйшөнкул. Номер 23 Сарыдубанаев Нурмама. Номер 24 Жаанбаев Бейшенбек. Номер 25 Кайыпколов Таалайбек. Номер 26 Тажикулов Чынарбек. Номер 27 Абдуллаев Санжарбек. Номер 28 Батаев Жанышбек. Номер 29 Ибрагимов Тойчу. Номер 30 Эшиев Төрөбек. Номер 31 Кочкоров Бахадыр. Судьялардын курамын биз бир сыйра тааныштырып өттүк. Номер 32 Рахматжан уулу Айбек. Мынакей, урматтуу достор, калыстар тобунун саны 32 болуп Урматтуу анықталды. Судьялар. Ал эми башкы судья Муктар агабыз өзү. Мына баягы баса белгилеп айтып кеткендей, жолдор аябай тайгак, унаалар дагы оңойчулук менен бул жерде жүрө албай атат, жол тандабастар деле. Мынакей, кадырлуу меймандар, атайын күткөн меймандар келип калышты. Ызы кылба, ызы кылба. Урматтуу достор, бул жерде сыйлуу коноктор келиптир атайын. Атайын чет өлкөдөн келген сыйлуу коноктор. Урматтуу достор, мына, достор, азыр той ээлерине сөз берилет. Раз Октябрьскийден ашып кел. Тайфун. Мына той ээлеринин аттарын алып келгиле. Туугандар, мына жерге только федерация Тайфун. болот экен. Ассалому алейкум, калдайган калың журт, урматтуу бак сүйүүчүлөр. Эльбурс. Кудай Таалам атайынан мына ушул берекелүү күндө алгачкы сөздү Кыргыз Республикасынын аламан улак боюнча президенти Чолпонбай Абешевичке микрофон узатам. Ассаламу алейкум. Рахматуллахи ва баракату. Кандайсыздар, кыргыз элим? Чет өлкөдөн келген, алыстан жакын келген коноктор, амансыздарбы? Жакшы келип алдыңыздар баарыңыздар. Эмне дейбиз? Аллага чексиз шүгүрлөр болсун. Бизге ушундай бейпилчилик, тынччылык заманды берип. Бизге ушундай өзгөчө спорт берип, момун мусулманды жаратып, жакшы өзүнчө бир байрактын туунун алдында өмүр сүрүп атканыбызга Аллага чексиз шүгүрлөр болсун, туугандар. Манас үкам, той маарек болсун. Төрүңдө дайым ушул Айша атабыз, Айша энебиз, аксакал менен энебиз болсун. Уулдарың өзүңө окшогон кыргыз элинин баатыры болгон, кыргыз элин дүйнөгө таныткан, кыргызга, элге, журтка, исламга кызмат кылган жакшы инсандардан болсун. Баардык жакшы каалоо тилектер ушунча күндөн бери алып атасың. Алла чын жүрөктөн баардыгын кабыл кылсын. Биз, кыргыз эли, азыркы 21-кылымдын маанасы сенсиң. Сен менен сыймыктанабыз. Кыргызды дүйнөгө таанытып келдиң. Аллахым өмүрүңө берге берсин, күч кубат берсин. Дайыма ушул билегиңен күчүң кетпей, ат жалында ойноп күлүп жүрө бер. Туугандар, эмне дейбиз? Балбандар, ат жалы жеңил болсун, ооматыңыздар берсин, ким буйруган алсын. Эрежени сактап, бири бириңиздерди сыйлап, эң оор өзүңүздөрдү өзүңүздөр сыйлап, ушул Манас инибиздин чоң дүйнөгө, Средняя Азияга таанылган тоюн жакшы ниетте бузбастан жакшы чаап бериңиздер, балбандар, сиздерден сураныч. Алла ыраазы болсун, рахмат. Ассалому алейкум, бүгүнкү аламан катышуучулары, балбандар, коноктор, куш келипсиздер. Манас, бүгүнкү ушул той куту болсун. Сен уулдарың да ушул кыргыз элине, мамлекетине кызмат кылган, динге кызмат кылган, эл, мамлекет сыйлыктанган, кыргыз эли сыйлыктанган уул жигиттерден болуп чоңое берсин. Келечектери кең болсун, эч качан ушу жамандык көрбөсүн. Ушул балбандар, сиздерден сураныч, мына ушул тартипти жакшы карап, биздин жаңы эрежелер менен бузбастан убакыт ушул ойноп берсеңиздер, сиздерден сураныч. Ушул жерге мындай ушунчалык шарт түзүп, бизге жардам берип, мына район администрациянын жетекчисине, ички иштер органдарынын кызматкерлерине чоң ыраазычылык билдирип кетебиз. Жакшы ой тилек менен келген баардык ушул коноктор эсен аман ойноп күлүп, кырсыксыз үйүңдөргө жетип алышыңыздар ушул биз тилектешпиз. Сиздерге чоң рахмат. Ассалому алейкум, урматтуу чабандештер, балбандар. Бүгүнкү Манастын тоюна кош келипсиздер. Манас элим, боюң тойго улансын. Балдарың сени таккан, кыргыз элине кызмат кылган элдин баласы болсун. Урматтуу чабандештер, бүгүн убакытты жакшына кылып, республиканын чыккан мыйзамдарынан чыкпай, жогору бузбай таза чаап бериңиздер. Анан красный алган балбандар, өзүңөр билип, жакшына жүрүп чаппагыла. Эрежени бузгандар бир аз красный аласыңар, 3 айга, бир жылга. Судьялар өтө катуу көзөмөлдөйт. Таза чаап бериңиздер, сиздерден сураныч. Балбандарды артынан ээрчитип, таанытып, тарбиялаган Өзгөн району боюнча көк бөрү федерациясынын башчысы Жагыш Ниязовдон. Ассалому алейкум, узак жакындан келгендер, меймандар. Ушул мерей, ушул атабыздын 75 жылдык юбилейине, ушу Манас укабыздын уулдарынын сүннөт тоюна келип отурасыздар. Өзүңүздөр билесиздер, ушул Манас ушунча элге таанылып, кудай кааласа, таза чабып, таза жүргөн. Сиздер дагы ушул улагыны неме кылбастан, таза чабып, таза пешене териңер менен чабып берсеңиздер деп суранам. Анан кийин мына жерде судьялар жакшылап көзөмөлдөп бересиздер. Судьялар, ушу аламан улактын судьяларга силер Манастын атынан эки төө соорун силерге. Силер сооруңар уже эки төө. Жакшы судьялыгыңарды кылып бергиле. Анан мына жерде жерге түшкөн, оттун үстүнөн баргандарга, ким жерге түшкөн адамды көрүп, сүрөткө тартып келгениңерге 100 000 сом соорун. Жерге түшкөн адамды сүрөткө тартып, кармап келгениңерге. Уктуңарбы? Майлы, бөлө кызыгы жок, жакшына өткөзүп берели. Анан мына жерде ушул биринчи соорунду Кыяз уканын атынан сайылып атат. Бир төө 30 кара биринчи сооруну. Урматтуу аке. Аке. Биринчи. Туугандар, ассалому алейкум, улакчы балбандар, күйөрмандар. Азыркы куттуктоо сөздү Жогорку Кеңештин депутаты Курманкул Токтуралиевич Зулушев агаңарга берели. Урматтуу апалар, Кадырлуу коноктор, агайын туугандар, улактын күйөрмандары, чыныгы мына бүгүн арбаңыздар. Бүгүн биздин өзгөн жерибизде ата салты менен Манас атабыздан калган мурас, улуу жүрөгүбүздө улуттук оюн болуп атат. Мына эң чоң деңгээлде баштаган турабыз. Урматтуу туугандар, бул тойдун алдында биз бир эки жакшы маалымат эле айтып койбосок болбойт. Мына өзүңүздөр билесиздер, ушунча беш баланы тарбиялап, кыргыздын намысын корготкон Токтогул абабызга бир чоң таазим кылып кол чаап коелу. Мына өзүңүздөр билгендей, Жаныш балбан канча намыс коргоду, Байыш балбан Көк Бөрү, Аламан, Торпок, Өзбекстан, Казакстан, Тажикстан, кыргыздын канча намысын коргоду. Кыяз экөөбүз Достук командасы мына бүгүн эң жакшы команданын бирөөсү, күчтүү команданы, ошону жаштарга сүймөнчүк болуп, элге кызмат кылып атат. Андан кийин Баяман укам бар. Мына ушул балдар, Токтогул агага рахмат, балдарын ынтымак кылып, бири бирине жанын аябаган күйөрман кылып, жакшы тарбиялаган экен. Мына беш бир тууган бүгүн кыргыздын намысына жарап атат. Манасымын, сен бүгүн кыргыздын азыркы замандын манасысың. Сен үчүн Кытай, Тажикстан, Өзбекстан, кошуна өлкөлөр, Кыргызстанды айтпайын, Америкадан келген балдар Манаска окшоп тайказанга секирип, туурап түшүп атат. Бул кыргызды таныткан бүгүн сыйлыксың. Мына сенин пейилиң да жакшы, жүргөн тууганың жакшы. Мына ушул кут болсун. Балдарың өзүң ойлогондой, өзүң күткөндөй, элдин баласы татасы тыйып, жакшы адам болсун, кыргыз элине көрүнүктүү, билегинде күчү бар палбандардан болсун. Бүгүнкү баталар тийсин. Урматтуу калайык журт, элибизде тынччылык, аманчылык болсун, мамлекетибиз өсүп өнүксүн. Бүгүн палбандар кимдин ооматы келсе, таза тартип менен чаап, соолуңарды бөлүп алып, эч кимин кырсыктаба, аттар жыгылбасын, палбандар кырсыктабасын, бир жакшы оюн болсун. Амин. Анан баардыгын берсе, Кыяз уканын баласы Байторого да бата берип коелу. Байторо келечекте силердей палбан болсун. Амин. Кудайым ден соолугун берсин. Мына, достор, той ээлери сөздөр сүйлөп бүттү биринчи. Амин, Аллаху акбар. Бүгүнкү улак кырсыксыз өтсүн. Балбандардын берген батасын Кудай Таалам той ээси Манасыбызга кабыл кылсын. Амин, Аллаху акбар. Зогоршев Курманкул агабыз жогорку маарага оодарып берет. Ылдыйкы маарага калыстардын көзөмөлү менен алып барып таштаган балбан, той ээси Ниязов Манастын бир тууган агасы Кыяздын атынан бир төө 30 кара торпок түшкөндөн кийин баштадык. Бисмилля, я Роббим, бүгүнкү улак, бүгүнкү аламан улак жакшы өтсүн, ат бүтүрүлбөсүн, балбандардын шекеси канабасын, балбандардын тырмагы сынбасын. Акыл Эшимовдун кан кыргыз деген аты. Көк бөрү федерациясынын президенти Эшимов Акылдын Хан Кыргыз деген мыкты аргымагы менен жогорку күнбатыш жактагы маарага торпоктолуп барып, калыс балбан Кыяздын атына 1 тоо 30 кара. Сорун кут болсун, калыс. Ассалому алейкум, кыргыз эли! Мына Кыргызстаныбызга, Орто Азияга белгилүү болгон Манас Ниязов досубуздун улагы жакшы өтүп атат. Ушунча элдин матасы түз тийсин, досум. Эмне тилесең, тилегиң ээсин. Үй бүлөң менен, бир туугандарың менен аман бол. Кыяз ака, Байтөрө балаңыздын ден соолугу чың болсун. Урматтуу достор, Оорубасын, сыркабасын, өмүр узун болсун, ака. Амин, Аллаху акбар. Кыргыз элим тынч болсун. Урматтуу достор, сиздерден алдын ала кечирим сурайм. Тилекке каршы, көзүңүздөр күбө болгондой, ушу биринчи сорун 1 төө 4 кара ошого таштагандан кийин бул жерде сүр болуп, ошого алдыда турган толпанын арасынан чыгып кеттик. Бул жерде ошол погода, дрондорду да учурган адамдар аябай көп экен. Ошонго байланыштуу сизге колдон келишинче обзор кылып кеттик. Лайк басып, подписка таштап кетиңиздер, урматтуу достор.